мурза гапаров қайғы кайыгы повесть кеч бұл бұл жамғырлы кечинде ескі корпусты бар болғыны екі кеші қалды профессор қалыға акматов жана студент қыз басия Аңғыраған аудиторияларда чырағы өчіп, өчүп вестибульгана күңүрт жарық жарық тұрды вестибуль бүгін бүгүн өзгөчө ээн адатта ешкін оозундагы ескей диванда отурчу швейцар азыр өз ортында жоқ. көп сандаған кийим илгичтерде ээлерин күткөн екі плащ тұрат қалас. қалас. плащтардын ээлери саат 8 ченде гана бошоп чыгышты адегенде акматов пайда олды. ал Ақ халатчан ақ сүлгү бет қолын аршынып, арып чарчаған акыбалында ақырын басып келіп столго отырды да ошол замат телефон чала баштады министр кете деп сурады дегенде да кошуп коюңуз карим каратаевич мен мен, профессор акматовмун Өлікті жарып анализин лабораторияға жибердим азырынча айткым келбей турат анализдин натыйжасын күтөлү макул аха құп болады. албетте албетте профессор трубканы қойып, чөнтөгүнөн сигарет издей баштады ошол учурда баси көрүндү алдагын халатчанын көрүнүшү чарчаңкы өз плачына басып барып плачынын астында илинип тұрған сумкасынан бет арчу алды аны менен суланған бет қолын арчып кірді. швейцар көрінбейді да деп қойды. үйүнө кеткен деді профессор а албетте медиктердин өздөрү дүрбөөп качып баратышса жөн адам қарап тұрмақ па Жоқ, өз ішіне қылған мамилесине қарағанда бұл киши менің кесиптештеримден қиыласынан түзүк екен. сіз бара беріңіз десем эртең кожоюндар эмне дешер экен деп кыйылат карапайым неме бул жерде эмне болуп атканын түшүнгөн эмес да бул адам институтта жыйырма жылдан бери иштейт уаба деген эмне экенин уккан чыгар баси түшүнбөй калды эмне деген дедиңиз уваба деп кайталады профессор кыргыздар халераны ушинтип коюшат уваба уваба демек кыргыздар да ооруган экен да бул менен азыр экөөбүз ішін жарып чыккан шорды кыргыз болуп атпайбы ба? анын оорусу али аныктала элек баси халатын чечип өз кийимин кийди кийин сумкасын асынып эшикке карай бет алды акматов аны унчукпай карап турду сиз кетпейсизби үйүңүзгө деп сұрап қойды қыз. профессор башын чайкады а анда жакшы калыңыз баси эшикти түрттү эшик ачылбай койду дагы нары бери ачылбады култануу ғой деді ошондо ғана калык акматов ага чөнтөгүнөн алып көрсөттү ачкычы менде а басие бейкапар басып келіп, ачкычка колун сунду а калык ачкычты унчукпай чөнтөгүнө салып алды түшүнбөдүм деди кыз таңыркап сиз да мени менен кошо керек деді профессор эмнени анализдин жыйынтыгын кечириңиз аға мен эмне керегим бар албетте анализдің натыйжасын угуп ооруну аныктоого сіздің керегіңіз жоқ. Сіздің керегіңіз, кокус біздің диагноз райондук врачтын болжолун ырастап калса гана тиет кандайча анда экөөбүз тең өзүбүзгө холера оорусун жуктуруп алган болобуз деди профессор демек бұл оору менен шаарга ана елге элге таратышка такыр жоқ. жок түшүндүңүзбү басик кабатырлана баштады анда эмне кылабыз элди эскертебиз биз халира менен деп анан өз сөзүбүзгө өз аларды ишендириш үшін ушул жерде отырып таң атқанша өліп беребиз профессор бұларды азил чынга салып айтты. Озыңызға қараташ? — деді бұға қыз. буга кыз калыктын оозу ачыла түштү кечирип коюңуз абдан суық сөздерді сүйлөп жибердиңиз деді қыз кайрадан Сіздің керегіңіз ушул айым қыз, деп улады қалық какшык менен менин керегим дагы экөөбүздүн элге қылған жакшылыгыбыз ушул биз өлөбүз башқылар тирүү калат менин өлгүм келбейді, деді баси кескін түрді. ким эле эңсеп турат дейсиз Ахматов астыртадан астыртыдан кызды сынай керек болып калса ушинтип өлгөнүбүз оң илгери бирөө аттиң атамдын өлөрүн өлі білгенде бір куржун кебекке сатып жебейт белем деп арман кылыптыр аны сыңарындай кокус өлерібізді біліп қалсақ, акыркы мүмкүнчүлүктөн пайдаланып өзүбүздүн өлүмүбүздү башкалардын пайдасына айлантып калышыбыз керек ой баси башын чулгуп алды кийин кыжаалаттанып нары бери баса баштады калык кыйлага чейин аны унчукпай көзөмөлдөп отурду токтоңузчу деди анан оройраак деги сиз ким болосуз кантип менин жанымда калып калдыңыз мен студентмин калык акматович деди баси ордунда токтоп к мени жекеме жеке көрө элек болчусуз анткени биздин курс сиздин сабактарыңызга жете элек али ага, калып калышым кокусутан болду мен өзүбүздүн кураторубуз кудайкул маймыловичти издеп жүрүп ә, анан сиздин кабинетиңизге туш келип калдым так ошол кезде сиз бир топ мугалимдер менен практикант студенттерге райондон келген өлүк жөнүндө анын оорусун райондук врач холера деп болжогондугун айтып атыптырсыз өлүктү өзүм соем дедиңиз бирок 2-3 кишинин жардам берүүсүн өтүндүңүз а карап турам дегендерге уруксат деп койдуңуз ошентип коюп өзүңүз моргко түшүп кеттиңиз а беркилер селейген бойдон калышты үрөйлөрү учуп коркуп алышыптыр көп өтпөй студенттер сүрүлүп жөнөп беришти биздин куратор менин башым ооруп атат кыла албайм деди дагы алардын артынан түштү мен бала бакчамдан баламды алышым керек деп экинчи мугалим дагы чыгып кетти карасам бир нерселерди күңкүлдөп коюп калган мугалимдер дагы таркап баратышат өзім қалдым калдым дегенде мен деле кетмекчи болдым бірақ мұздақ моргтун ішінде ербеңдеп жүрген сіздің елесіңізді элестетип анан аяп кеттім. аяғаныңа рахмат деді калык қызға чинділ менен ыраазы болып. бирок эми келип минтип коркконуңду билсем ошондо эле кайра кубалап жибермекмин экөө тең унчукпай калышты кыз негедир тунжурап туруп калды канткен менен жакшы кыз экен деп койду профессор аны асыртыдан карап отуруп кыз дагы аны карады а холера менен ооруп калганын киши кантип билсе болот деп сурады бул жолу кускусу келет ичи ооруйт ичи өтөт деп түшүндүрдү профессор кускусу келет ичи ооруйт ичи өтөт кыз анын айтканын кайталап дагы нары бери баса баштады калык телефон чалып кирди кыздар анализ эмне болуп атат деп сұрады ал тез әткілі, деді профессор Өзім қалдым? бергилерчи а кем рұқсат берді? ай шашпай тургула Ертең каныңарды ичпесемби акматов трубканы қойды әлбетте ертеңге чейин өзім тирүү калсам баси бұларды угуп коркунучу артты ал ахматовты мелтирейе қарап не кыларын білмей тұрып қалды. профессор сигарет күйгүздү қызғанын анын қалтырап калтырап агайда коркуп деген ой кетти Бір бирпастан кейін чукул бұрылып жөнөй берді. Қаяққа? деп сұрады халық. туалетке деді қыз. кускум келіп атат Емне? деп қиқырды халық. Басы чуркап кетті. Халық кабатырлана баштады Орнынан тұрып қыздың артынан қарап тұрып қалды. Қыз қараңғы коридорға жетіп кетті. Халық қайрап отырды. кыйладан кейін қыздың кыйкырыгы угулду акматов ордунан атырылып тұрып, таш болды тарсылдата чуркап жөнөдү кызды ал қараңғы коридордың төрінен тапты баси балтырын ұшалап, он топ отырып тұр. тушундагы терезенин биринчи кабаты ачылып калыптыр Сияғы кыз аны ашып атқанда тайғаланып кеткен көрінеді. профессор кызды колтуктап қайрадан кайрадан вестибульге жетелеп Қыз кыз аксап келатты Есі жоқ- деді қалық еркелеткен үн Қачқаның менен менден құтыласың, а халирадан құтыла албайсың да баси бұшақта ойлап кірді. Қалық Ақматович, эшикти ачып беріңіз, мен кетейін, деп сұрады ал анткенге болбойт эркем деді қалық. азыр өзге зор жоопкерчилик жүктөлүп турат тұрат білсен. ким аны бізге жүктігін? Бізге эч ким эч жоғып жоопкерчилик жүктөгөн емес. туура деді профессор Біз ал жоопкерчиликти өз өзүбүз артып отурабыз ырас артынгандан кейін аны көтөрө керек болбосо кыянатчылык кылган болобуз акматов кызды диванга келип отургузду кыз көз жашын тыйып соолуга түштү бирок терезени карап эшиктен көзү учат бүт шаар бейкабар кечки тиричилигин өткөрүп атат деди ал жаш балача бултунуп а биз болсо бул жерде отуруп өлүшүбүз керек а мүмкүн өлбөстүрбүз деди калык мүмкүн жарым саат бир сааттан кийин биз да алардын катарына кошулуп каларбыз кел андан көрө бутуңду таңайлы Қантылап барғаның барғаның барганың жарабайт тезесін қош қош кош қарап қойды. А көргө киргенге бола өрет, деді анан бекер айтасың о дүйнөдө тазалықты сүйөт Бекерінен жуып тазалап дейсің дейсиңби ал жаққа кишини мен азыр келем Қалық коридор жаққа басып кетті. басси ойланып ой отырып қалды анан столго барып телефон чалып кирди айшэне бул деді. жамиля театрга кеттиби гүл алып кетті бе? эстүүм а мен бара албай қалдым Кейін айтып берем қош болыңыз. баси сүйлешіп бүткен кезде қалықта келіп қалды. Қолында бинт пақта, көкмөк суюк бар Қына бұтың тос деді ал қыздың жанына отырып баси бутун да профессор дарылап кірді ой ачышып кетті, деді кыз чыдабай қанаған жерине суюк дары тийгенде көр деді қалық сени ким бийик терезеге асыл дептір? Анары а нары жакка секиргениңде андан да биік болчу бутуң сынып кетмек бутуңдун іші бүттү эми башыңа өтөлү ал не дегеніңіз калык чөнтөгүнөн жүз граммдык шишедеги коньяк алып чыгып унчукпай ача баштады жок мен ичпейм деди баси алдын ала чарчап турасың көңүлүң ачылат деди профессор шишени сунуп а өзүңүзчү мен да ичем анда сиз баштаңыз Қыздың кырк чачы улук дептір бир ақылман қырғыз. мен ошонун сөзүнө қошылам. рахмат баси екі ууртап қалғанын қайра берді. ылайым ушул жерден эсен аман чыгып кетели деди анан коньяктын қалғанын ичип алды Қап, ачуу басар эчтекебиз жоқ. ой менде конфет болшы керек эле баси тарып, жалғыз аңтарып жалгыз конфет таап Бір бирөө ғана калыптыр экөөгө айлантыш шоң эле деді қалық конфетті бөліп теңін қызға берді. Екеуі мулуңдап жей баштады айтмакчы сен ертең өз курстастарыңа менің кабинетимен коньяк табылғанын айтып коюп жүрбө деп эскертти қалық қызды эркелеткен түрдө Бұл шишени мен атайы экөөбүз үчүн қатып катып койгон болчумун эгер ертеңгі лекцияға чейин аман болсам, деди басы. анда курсташтарымдын алдынан шығып мен профессор Ахматовтың өзі менен жекеме жеке отырып коньяк ичиштим де деп мақтанамын албетте көпчүлүгү ишенбейт бул турган иш іш, бирок ишенгендердин иштери күйөт сөзсүз кызык эмне үчүн иштери күйүш керек биринчиден сиздин атыңыз ал биздин институтта гана эмес бүт республиканын медиктеринин арасында легенда катары айтылат каршылык көрсөтүүгө уруксат этиңиз а экинчиден болсо өзүңүз баары сизди поэзияны жакшы көргөн музыка театрды сүйгөн анан өтө маданияттуу киши деп билишет мына эмесе мен сизге айтсам студент жигиттерибиз сизге суктанып кыздарыбыз аз аздан ашык болуп да жүрүшөт о ушул жери кызык экен деди калык а сенчи өзүңчү мен дагы деди баси жылмайып жок мен муну жөн койбоймун деди профессор сөзсүз аялыма айтамын ал бийкеч мени картайып калдың эми сен эч ким карабайт деп күйгізеді. Өзім менден он жаш кичүү быйыл отузга чыгат ошого мурдун көтөрөт жыйырма жаш кичүү болса да антип айтууга негиз жок деди қыз кызуулук менен рахмат эми мен ага үшін деп жооп берип жүремін. албетте аялыңыз жөнөкөй аялдардан емес,- деді басси башкача ыргак менен университетте сабақ берет китеп жазат Некелер жана ажырашуулар деп жаңы сүрөт көргөзмөлөрүнөн кино спектакльдердің премьераларынан такыр калбайт о бул жағынан ал кишиге шаар боюнча теңдеш аял табылбас сүрөтчүлөр кинорежиссерлор артисттер биздин байбиченин эңсеген чөйрөсү аларга аралашканда чери жазылып ә, менин врач болып калганым үчүн мені кичине аяп кетет кантип эле ой такыр унутуп калган турбаймынбы Бұл қатын бүгін дағы мені театрға сүйрөмөкчү эле Қалық шашылыш түрді телефон чала баштады тәкілге өй?» деп сұрады баси ооба мен дағы бармақ бармакчы «Қап, каап елі эле қой бай!» деп өкінді профессор номерлерді алып біткен соң жемелеп кирет эми алло байбиче а себебин бай уксаң а, -а э, дегенде да Қайдағы ресторан институттун вестибулинде отурам зачет алып бүткөнчө жанагы алжыган швейцар эшикти сыртынан кулптап үйүнө тамак ичкени кетип калыптыр билбейм эми качан келерин эми бүгүн барбасак башка күнү барарбыз да таарынышпайт таарынышпайт айтабыз эмне эки эле кишибиз таап сүйлөдүң жаш сулуу ал турмак акылдуу да экен кадыр түн тосуп отурабыз калык трубканы кескин коюп ичинен бир нерселерди жиндене күбүрөп калды кадыр түн деген эмне деп сурады баси анын көңүлүн башка жакка буруш үчүн а деди акмадов өзүнө келе албай кадыр түн а рамазан айынын жыйырма жетинчи түнү жакшылык күтүүнүн түнү бул түндө адамдар уктабастан бири бирине ымандай сырын айтышып бири бирине жакшылык каалап отуруп таңда отурушат ушул түнү алар жамандыктан тазарып жакшылык тилектери ишке ашат ажайып түн екен, деди баси чын дили менен таңгыркап эртең тұштарым айтам биз калык акматович экөөбүз қадыр түн тостық деп Қалық жылмайып қойды. Мұна айтсаң бола өрет, деді. Қоқысан телефон шыңғырады. Екі өтен елейіп, бір-бірін қарап қалышты. министр же лаборатория деді қалық. анан трубканы алды алло а сиз белеңиз кудайкул Қандай, кандай орысы басылды басылдыбы дагы элеби о этият кылыш керек туған. кара баштан башка экөөбүздө эмне бар не дедиңиз өзүмбү угуп турбайсызбы азырынча өлө элекмин бирок негедир чүчкүргүм эле келип атат ушу халеранын чүчкүрүгү болуп жүрбөсүн ыя yeah, кудайкул маймулович билбейсизби ошентсе да сактыкта кордук жок дегендей кулагыңызды трубкадан алсаңызчы кокус ішіне түшкүрүп кіріп кетсе калык басини карады трубканы қойып қойды болбосо чындап эле түшкүрөт болчумун баси күлүп жиберди жан бакты деди калык жинденип ого эле жаны ширин мунун бирөөлөр жөнүндө ушундай кам көрсөң го диссертация жакташтан мурда сокур ичеги кескенди жакшылап үйрөнмөксүң уурулар жалдырап жатып колуңда өлбөйт болчу экөө тең кичине унчукпай калышты калык акматович деди анан студент кыз а эгерде киши врачтык кесипти тандап алып анан ага көп жылын сарп кылып окуп бирок баары бир жакшы врач боло албай калса анда эмне кылышы керек ал адам мисалы кудайкул маймыловичтин ордунда сиз болуп калсаңыз кантер элеңиз карындашым деди калык мен үчүн врачтык кесип адамдарга жакшылык кылуунун бир гана формасы бир гана жолу а турмушта мындай жолдор толуп атат Врашты колумдан келбей қалған күні ошол жолдордун бірін тандап алмакмын калык кайрадан унчукпай қалды. Кейін қызды бір кызыга қарап алып мен саған бір нәрсені айтып берейін." деп қалды. Менің жаш кезімде біздің қыштақта орта мектеп жоқ болчу Біз аны қоңшы қыштаққа қаттап жүріп бүтүрдүк Екі қыштақтың аралығында он чакырымдай ен тақыр тала созылып жатчу Қышы өте суық, жайы абдан ысық эле бул талаанын бирок анын бир ажайып нерсеси түбөлүк эсте калды калыктын жүзүндөгү майда тырыштар жазылып алардын ордуна жумшак нур жайылгансып кетти талаанын орто ченинде биз каттаган сокмо жолдон тайчабым ылдыйда алакандай жер дайыма жашарып жатчу балдар аны жашыл арал деп коюшчу аралды арал қылған төнің көзүндөй булак жепирейген жер там анан бул экөөн туш тараптан ороп турган карагат ит мурун сыяктуу бадалдар эле бадалдын арасында жапайы коен кекелек чил уялап а жер тамда жалгыз чал турчу мен алиге чейин чалдын ал жерге кантип отурукташып калганын билбейм билгеним эле ал жерде абышка өткөн кеткен жолоочуга жакшылык кылыш үчүн гана жашачу жаз жай күз өткөнчө чал күн сайын биздин жолдун боюна өз булагынан бир кумура суу сузуп келип койчу а кышында болсо үшүгөн жолоочулар бурулуп кетсин үчүн керели кечке тамынын морусунан тезектин көк түтүнүн булатып турчу менин айтайын дегеним кызым ар кимибиздин ушундай жашыл аралыбыз ушундай жакшылык ишибиз болушу керек ансыз турмуш бекер өтөт баси ыраазылык менен жылмайып койду калык дагы тамеки чекмек болду паска үндөбөй калышты башым ооруп чыкты бул эмнеси деп койду анан баси кайрадан кабатырланып таза абанын жетишпегендигинен деди калык кызды кубантып анан күтүлбөгөн иш жасады ордунан туруп барып ачкычын алып эшикти кеең ачып салды ал турмак ачкычы асылган бойдон калды баси буга аябай таң калып профессорун аңырая карады карап анын жүзүнөн өзүнө болгон ишенимин көрүп раз болду Рахмат, деді қыз. анан орнынан тұрып, ешіктің осына басып барды Ешіктің анын жүзіне жауап атқан жамғырдан таза абанын муздак эпкини ұрды. ох эшик соны екен- деді жырғап. Жан, машинелер адамдар тигиндей екі өшіп турушат Қызына қарағанда жигити сулуу көрінеді. калык мулуюп қойды. а сенин барбы деді ал бар бирок эмне бирок үйлүү жайлуу сени жакшы көрөбү басси ойлоно түштү кызык эстеп көрсөм бир да жолу сүйөм деп айтпаптыр кээ бир киши сүйөм дебесе да ичинен сүйүп жүрө берет анда анын сүйүүсүн кантип билсе болот бир жолун таап сынап көр кыз дагы ойлонуп калды ушу телефон кайра шыңгырады экөөнүн тең өңү өні дароо өзгөрө түштү бири бирин кооптуу карап алышты калык трубканы алды баси ордунда катып аны алло а даяр болса айта бер Жоқ, жоқ. кое отыр, қалем қағазымды камдап алайын қалық шашып бушуп чөнтөгүн титип кирди басинин эми чындап үрөйү ұшты. Дағдылар чечилчү түші келди келді. ал экөө өлүшөт же тирүү калышат Қыздың көздөрү дару ашық турган эшикке тигилди эшиктеги эркиндиктен көзү учту эшик ачык бир шумкуса көчөдө болот бирок бир шумдук күч аны шыйрактан бекем кармап турду кана айта бер деди калык жазууга камданып так так баси кыйлага чейин ачык эшик менен арбашып туруп анан кокусунан ага чуркап барып аны ичинен шарт жаап ачкычын бурап бурап алды профессор муну байкаган жок ал бөтін тағысы менен лаборанттың айтқандарын жазып атты басиге анын колдору калтырап титиреп аткансып болды болдубу деді ақыры акматов анан трубканы қойып, көздері жазылған жазууларға жабыша тұрып қалды. көп өтпөй анын түнөргөн кабагы жарыла түштү сүйүнчү биз сопсок экенбиз оозуңузга май деп қиқырды қыз. анан чуркап келіп қалықтың бетинен өпкүлөп ыйлап жіберді калык кызын далысынан эркелете таптап қойып, өзі қайтыдан телефон шалып күрді. Еме жолдош министрди құттықтап коелу деді. карим каратаевич қорқ эле коюңуз жарыктык киши сибир язвасынан өлүптүр оорған ооруган етін жеп койгонго эчтеке эмес бұл биздин милдет да кош болуңуз профессор трубканы қойып басини мулуңдай қарады. мына эми өзүбүзгө уруксат беребиз орнынан тұрып халатын чечип киім илгичтеги плащын кие баштады баси аны жылмайып карап тұрды. кеттик эмесе деді киініп бүтіп. экөө эшикке келісті қалық жабык тұрған эшикти итерді ой кулуптануу ғой деді таң қалып. баси емі ғана есіне келді. а ага", деді ал шаштысы кетип үшүп кеттим эле ашыгып ачкычты издеди чөнтөгүнө салып тұр көрсө калык барын түшүндү түшүнүп ыраазылык менен мулуюп қойды рахмат эркем деди ал ачкычты алып жатып эгер менин студенттерим кесиптештерим баары сендей болса, мен үчүн жашоо да иштөө да жеңил болор эле сизге да чоң рахмат калык акматович деп жооп берді қыз. эми мен сиздей адамдардын ишин жеңилдетип турмушун бактылуу кылыш үчүн гана жашаймын билесиңби исландияда жашаган адамдар бири бири менен өткөн жолку жолугушуу үчүн рахмат деп учурашат экен эми мен дагы сени көргөн сайын ушул кадыр түн үчүн сага рахмат айтып жүрөмүн мен дагы калык акматович калык кызды ийнен алды экөө ээрчишип чыгып кетишти калык менен баси барабыз деп баралбай калган спектакль аяктады көшөгө түшүрүлдү көрүүчүлөр шатырата кол чаап калышты көшөгө кайра ачылды көшөгөнүн артында күтүп турушкан артисттер менен оюнду койгон режиссер аван сценага басып келишип көрүүчүлөрдүн куттуктоосун кабыл алып аларга өз ыраазылыктарын билдире жүгүнүп киришти автор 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 деп кыйкырып қалды актерлордун бирөө залга қарап. Қалғандар аны коштоп кетишти автор көрүнө бербеди анда ойынды койгон режиссер алдыға чыга берип сали сали деп чакырды сали амфитеатрда отырып тұр. ал ордунан турар турбас болуп сахнага чыгар чыкпас болуп назданып бирок чыкпаска айла дегендей акыбалда ачынында ичинен жыргап желип жортуп чыгып келди келди дагы шашкылаң түрдө артисттер менен режиссердун колун кысып аларды кыдырата куттуктап чыкты кийин өзү да көрүүчүлөргө бурулуп аларга башын ийкеңдетип кол чабумуш болуп калды кол чабуулар узакка созулуп кетти залдан сахнага карай гүл көтөрүп жөнөгөн кишилер пайда болду алардын ичинен бир жаш кыз сыягы студент болсо керек гүлүн салиге сунуп калды өзүмдөн жана подругамдын атынан Деді қыз, спектакль бізге абдан жақты. рахмат силерге да рахмат деди сали ичи Ақыры акыры көшөгө жабылды эми ээн калган артисттер бири бирин кучактап өпкүлөп калышты башкы ролду ойногон жаш сулуу актриса салинин жаагынан өөп құлағына, біз баарыбыз режиссердун үйүнө баратабыз сен да де келесиңби деп шыбырады кап деп өкүндү сали чын дили үйге үш күннен бері түн ортасында келіп атам Бүгін ерте қайтам деп қойдым эле Өзің біл, деп басып кетті актриса Сәлі қиылған түрді ажырады алардан жақшы болып тұр. Үйіне келсе аялы конок күтіп атыптыр мейманканадагы столдун үстүнө дасторкон жайылып аш тамақ жайнап калыптыр Мұна эмесе деди сали оозу э байбиче карачы оу деп кыйкырды аялы ашқынадан бу сенин мейман тосчу түрүң бар ғой. Қарачаш шығып келді. рапия телефон чалды деді ал калык институтунда қармалып, спектакльге бара албай калдык дейт андай болсо үйгө келип пас отуруп кеткиле дедим макул болушту а ошондой бекен а мен аларды театрдан издебедимби Қарачаш салинин суңған гүлүн алды спектакль кандай өттү кудду өзүң көргөн күнкүдөй күн кара өсінің көтерін көтөрүңкү көңүлүн қуаттады. «Болсын, болсын», деді. самандары сізге пайда қызылданы бізге пайда ал не дегенің?» «Атақтан қыз сізге бойырсын, ақшалары бізге буюрсун дегенім. Сәлі күліп жүверді. кооз гүлдөр экен деді карачач гүлдү «Бір сұлу қыз кыз тартууладыа бактылуу болсун ылайым Қарача кіріп кетті. Сәлі дастырқынан шап тол алып диванға отырды. гүл салынған ваза қармап, қарача чач қайра чыкты сен эмне дагы байыйбыз деп ба?» деп сурады аялынан, аялынын акча жөндегі сөзүн улагысы келип ананчы деди аялы вазаны столго қойып. биринчи пиясауыз жигули алып берди экинчи пиясауыз дача салып берди а экөө тең сынчылардын пикири боюнча орто же ортодон төмөн акыр аягында бул аз келгенсип бирөөн басмага екіншісін киноға сатып жібердік деді сали дағын аялын турап Оға азыркы пьесабызды болсо ошол эле сынчылар шилекейи куюлганча мактап атышат демек карачач менин бир куш кабарым бар деп калды сали кокусунан аялынын сөзүн бөлүп айтчы деп карачач кызыга түштү бул азырынча жашыруун сыр оозуңдан чыгарба чыгарбайм эмесе мындай биздин жаңы спектаклди республиканын мамлекеттик сыйлыгына көрсөтмөкчү болушту аи бул гана эмес дагы өзүмө болсо искусствого эмгек сиңирген ишмер деген наам берген жатышыптыр ой сали кара чач күйөөсүнүн мойнуна асылып беттеринен өпкүлөп жиберди демек мен лауреаттын эмгек сиңирген ишмердин аялы болот экенмин да бирок эч кимге айта көрбө кадырың жан болсын. ой қазанымнан қавар алып коеюн карачач чуркап кетті. бирок сали шаптолусун жеп бүткөнчө қайра чыкты айтмакчы сали менин де сага айта тұрған қуанышты бар Жақында баланың атасы Сәле сали тиштеген шаптоолусун тиштеген бойдон қатып қалды. ал аялын сынай қарады. башынан аяғына чейин Жоқ, мен емес деді қара чач күйөөсүнүн ойын түшініп бурул төрөйт менин сиңдим салинин жүзі дароо сууй түштү бурул төрөсө мен кантип ата болом деді ал кішіне жіне келіп. ал баласын бізге бермекші болды. Біз аны бала кылып алабыз бул анын баласы ал али жаш өздөрү үчүн дағы төрөп болады. Қарачач эмне дээр де деп салини көз қиығынан қарап қойды. сали унчукпай шаптоолу жеп атты буга ардана түштү күй өз күйөөсү көй жигит деди ал ал аялынын бойынан түшүрткөндү билбейт кара деп кыйкырды сали тынчсызданып козгобочу эми ушуну Құдай жалгагыр жок дегенде бүгүнчү азыр меймандар келишет кара чач дымып калды сали алаксыш үшін барып телезордашты. ачты телеэкранда мультфильм болуп атыптыр сали дару өчіріп өчүрүп кара чачка берсе бул адилетсиздик сен мени гана күнөөлөштү билесиң биз жаш элек Біз, біз студент элек биз бирөөнүн үйүн жалдап турчубуз балалуу болуп бала багып өстүрүшкө мүмкүнчүлүгүбүз жоқ болчу ошондуктан баланы қоя турушубуз керек эле окууну бүтүп иштеп үйлүү жайлуу болгонго дейре Тура, ушунча себептер аздык кылабы мына эми бизде баары бар үй машина дача дагы болот а балабыз жоқ балабыз болбайды. болот Қачан? мен отузга қалдым. калдым шығып чыгып деле төрөп ба? эх эмне үшін сені тіліңді алдым екен. экөө тең бирпас үндөбөй қалды. Мүмкін қыз болар біле, деді анан қара чач құды өсіне өсі сүйлеп отқандай. Қыз болсо сулуу қыз болмақ. Сені тартса деп қойды сали кошоматтык иретинде быйыл туптуура онго 3 үчүнчү класста оқ қалмақ. Өзім окутат болчумун Ең алтын партага отырғызып. кооз көйнөк кийгизип көкүлүнө көрктүү бантик тағып. Болды жеме!- деп қиқырып жүрді сали чыдай албай жыдап кеттім. он жылдан бері укканым бала бала эх сали сали түшінбейсің. эмнени түшінбеймін. Баланың мага кандай керектигин ой ушунун эмнесин түшүнбөйүн ар кандай ургаачы сымак төлөп тукумуңду уланткың келет ушул сали мен көптөн бери жалгызсырап жүрөм мына эмесе а менчи сен өзүң менен өзүң алексиң жазуучулугуң менен атак даңкың менен сали тунжурап уйку бата түштү ушул учурда эшиктин коңгуроосу шыңгырап калды кара чач эшик ачканы жөнөдү меймандар келген экен деп сали да анын артынан ээрчиди бирок меймандар емес болып чыкты босогодо бұлардың қошынасы елуден ашып калган орус аял тұр. а вера петровна келіңіз, деді Қарачач. чач кечирип койгула түн кіргенде темселеп деді вера петровна ал үйге кірген жоқ. кечиңиз кайрымдуу болсын, Сәле. Сәле башын екеп койду кара чач менин мышыгым кирбедиби бул жака жок деди кара чач кичине тамбанып кетип калды таш капкыр 3 күннен бері дайынсыз ушундай сулуу ушундай ақылды мышык эле мүмкін қайтып келер деді кара не білейін. ушунча жыл бірге жашап келіп, қылған қылығын көр уятсыздын же мен аны бір таарынтсам екен? Мүмкін бирөө уурдап кеткендир деді кары чач иши кылып эле бир нерсе айткысы келип кошунасынын күйүтүн бөлүшкүсү келип а ошондой деп ойлойсузбу билбейм ошол түнү түн ортасында эшикке чыгам деп калганынан чыгарып жибергенмин түн ичинде дайыма эшикке чыкчу бирок кайтып келчү а бул жолу келген жок макул болуптур кечирип койгула кошуна акырын бурулуп басып кетти эрдикатын мейманканага кайтып келишти бирок кыйлага чейин сүйлөшкөн жок айдыңым деди акырында сали аялын имире кучактап ишенсең бала дегенде мен дагы ак эткенден такмын анын жоктугу үчүн албетте өзүм күнөөлүүмүн мүмкүн сен мени менен ошол үчүн гана жашап келатып жүрбө деди кара чач салиге қарап. карап сали ага жооп тапканча кудай жалгап эшик дагы чырылдап калды экөө бас босогого басып барышты үйгө калык менен рапия кирди рапия сали менен тең орто бойлуу толо кызыл жүздүү келин а анын күйөөсү болсо тескерисинче узун арык жүзү кумсарыңкы көздөрүнүн астына тегерек тактар пайда болуп калган буурулчач эркек ал аялынан он жаш улуу бул анын өз оозунан чыккан сөз кечиңер кайрымдуу болсын, деді ал астанадан аттай беріп. келгиле келгиле дешти үй ээлери жарышып аялдар өбүшүп көрүштү баарысы мейманканага басышты премьераң кандай өтүп атат деп сурады қалық салиден Құды анын ден соолугун сурап аткандай биз бүгүн да бара албай азырынча жакшы кабыл алып атышат деди сали сыймык менен мен үч рецензия окудум үчөөндө тең мактап жазышыптыр деп кошумчалады рапия кана эмесе столго отургула деди карачач ох эмне деген дасторкон деп суктанды калык колдорун жайып карачач сен меймандостуктун генийисиң анан аялынан корккон киши болуп шашып ұлап жиберди менин аялым дагы анын айтқанын азыл күлкү менен кабыл алышты карачач жез чөөгүн жез чылапчын баарынын колуна суу куя баштады институтуңда эмнеге кармалдың деп қалды сали калыкка қарай. а деді калык капарсыз эми үйге үйгө деп тұрсам, райондон бир өлік келіп қалды. Районның врачы аны холерадан өлдү деп министрге билдириптир холерадан деп сұрады кара чач кабатырланып ооба а министр мага буйрук берди тезинен өлүктү жарып туура диагноз кой деп ох эт абдан жакшы тұр. токточу деди сали кызыгып а эмнеден өлүптүр анан азырынча белгисиз анализин алып лабораторияга тапшырып келдим эртең билебиз го эмне деп чыңырды рапия үрөйү учуп калык деди сали дагы кооптонуп а кокус чын эле холера болуп калса эмне болот эмне болмок эле министрге ошентип айтамын көк деди рапия жаны чыгып эгер халера болсо биринчи иретте сен ооруйсуң ал менен анан мен ақырында бұлар Бардығы өз ооба өлөбүз деді деді салидаға чын эле деді қарачач, карачач дагы калтырап калыкка ғана гана жеткенсип қолындағы етін қойды да есі шыққан кишидей ақырын ордунан тұрды. байбиче деді ал жалдырап достар қол койгулачы мен бул тақыр такыр тұрмын рапия чурқап барып сумкасын алды сали қарачач деді ал ал бастап мен кеттім а сен кемчонтой, мен менин нерчі ээрчип үйгө Кергізбейм. Қызық, анан каякка барып деп жалдырады калык көа, деді аялы Жанағы сойғын адамыңдын жанына бұ? Қалық қатқырып қалды. мен білген билгенмин сен, сөзсіз ушинтип айтарыңды деді ал аялына анан қайра отырып, етін жей баштады баарысы анын азилин түшінді. жамандын жарты өнөрү ашық Отырып, деди рапия қайтадан өз ордуна отырып. ушинтип да тамаша кылат бекен ошону айтсаң деди Салия. ох жүрөгүм түшүп кала жаздады деди қарачач күлүп жакын кишилерди ушинтип анча мынча сынап қойып жүрген жакшы деді калык мулуңдап сынабай жерге кирсин деді рапия жан алынып калсачы калык күлүп койду эми баарысы жай отуруп аш тамакка киришти а иштериң кандай анан рапия деп қалды кара чач мындайча айтканда жаңылыктарыңдан айта отур деп кошумчалады сали аялын азил менен колдоп ушул эле жуманын ичинде биздин шаарда деп баштады калык жыйырма жуп киши никелешип жети жубу ажырашты деп улады аялы баары тең күлүп калышты ушу сотто иштегендер да кызык адамдар көрүнөт деди карачач ажырашабыз деп, деп келишсе эле ажыраштыра беришеби ха деп койду рапия кантип эле ошентип калышсын айнытышат албетте айрымдарын жарым жыл бир жылга чейин сүйрөп барышат кээде бул жардам берет а көпчүлүк учурда эчтеке чыкпайт дагы эле ээрчишип келип отубуз күйүшпөй атат дешет а сотко келишкенде негизинен алар эмне даттан деп даттанышат деп сурады салик кызыккан түр менен ар түркүн себептерди айтышат мисалы интеллигенттердин көпчүлүгү сүйүүбүз түгөнүп калды дешет деди калык башын чайкап сүйүүбүз түгөнүп қалды. жалаң сүйүү менен жашоого болбойт да анан дагы эмне керек доктор деди сали тамашалап биздин чоң ата чоң энилерибиз адатта өздөрүнүн той күнү таанышкан алар үчүн сүйі тойдан кейін башталган анан ал сүйүү алардын өмүрүнүн акырына чейин жеткен а эгер жетпей калса алар ага кайгырган эмес турмушун бирге уланта беришкен а менин апам менен атамды он төрт жашында эле үйлөп коюшуптур деди карачач эки үч жылга чейин экөө ага менен карындаштай жашашат ойноп күлүшөт мушташат жарашат <laughs> апам кайненесинин койнунда жатып жүрөт үч жылдан кийин гана кайненеси э өлүгүңдү көрөйүн сен кимге тийгенсиң өзү магабы же менин баламабы бар эриң менен жат деп төшөгүнөн кубалап чыккан экен карачачка каткырып калышты ушул кезде телефон шыңгырады ким болуп кетти түн ортосунда чалган деп сали ордунан турду ал өз кабинетине кирди кабинеттин ичи жык китеп дубалдардын ачык калган жерлерин салинин пьесаларына жасалган афишалар ар түркүн чөп чар өстүрүлгөн карапа идиштер ээлейт терезенин түбүндө чоң жазма стол бар столдо кол жазмалар китептер чачылып жатат жазма машинка менен капкара телефон турат сали келип трубканы алды алло кешіріп қойыңыз, мен сизди уйкудан уготтум окшойт деди трубкадан бейтааныш кыздын үні токтоолук менен бирок айтаар сөзүм өтө маанилүү таң атканча күтүүгө кудуретим жетчүдөй эмес токтоңузчу деди сали кичине кыжыры келип сиз ким менен сырдашканы жатасыз сали менен деди бейтааныш кыз сали бегматов менен эмне жаңылыштымбы а мага өтө маанилүү сөзді ким айтканы жатат басинин тең тушу атымды атабай қойын. коеюн мейман қана жақты бір қырау алды мейман қана да меймандар қалышып тұр. Қара чач ашканага керіп кеткен көрүнөт сали столдың алдындағы креслого отырды. баси Қайсы баси деп сурады бей Ант бейтааныштан бұңыз, деді қыз. Сіз аны жакшы білесіз. а эгер чын эле унутуп калган болсоңуз профессор мусулманкуловдун қызы. Өткен жылы жазында қаза болған профессордың. Сіз аның мүрзөсүндө сөз сөйлегенсіз. мен сізге айтсам сөзіңіз тұрғандардың баарын толкундаткан баси экөөбүздү дагы баси кейін сізге ашық болып болуп калып Болып тұр, деді сали чыдамсыздық менен Емне демекчисиз мен азыр эле басилердин шықтым. чыктым баси чакырткан келсем көз жашын күлдөтүп отырып, бир сырын айтты сали байсинин бойына бүтүп калыптыр а баланын атасы сиз экенсиз бейтааныш кыз унчукпай калды сыяк буга эмне дээр экен деп салинин жообун күтүп калгандай асалинин ээси ой түштү кыйлага чейин эмне дээрин билбей туруп араң өзүн колго алды а мен сизди де билдим деди жайдары бирок зар үн менен сиз авантюристк экенсиз мени сынап коркутайын дедиңиз бирок байсенин тең тушу оюңуз ойрон болду кош болуңуз бирок коштошорун коштошуп алып трубканы кое алган жок эми ал өзү бейтааныш кыздын жообун күтүп калды сали мен сизди сынап коркутуп эмне кылайын деди кыз жай ишенимдүү түрдө мен бул кызды үч айдан бери көрө элекмин деп кыйкырып жиберди сали чыдабастан анан ошол эле замат өзүн ашкерелеп атканын түшүндү а бала беш айлык болуп калыптыр Деді қыз мұрдағыле эле баған қалыбында эми салинин тапта ындыны өшті. ал өн отырып қалды. калды басинин теңтушу андан жооп күтіп атты Бірақ бұл жақтан үн сөз боло бербегендиктен қайра өзі сүйлөдү сали сіз тезінен басиге жолугушуңуз керек Деді құды салиге боору ашып аткандай үн менен же азыр жалғыз апасы москвада қаласаңыз азыр эле звонить этиңиз иши кылып аны менен сүйлөшүңүз сали ага жардам керек эмне кылаарын билбей эси отырады. отурат байкуш өзүңүз билесиз го ал он тогуз жашта али бала бойдон кокус сали андан ары уккан жок ал мелтиреп бир чекитти тиктеген калыпта акырын трубканы ордуна басты ошол бойдон ал кыйлага чейин кыймылсыз отурду да анан секин ордунан туруп мейманканага кирди ким звонть деп сұрады қарачач. а менің бір таныш қызым», деді сали жасалма токтоолук менен а ошондойбу әлі? атын айтсаңыз болбойбу ба? Сілер аны болып тұр болуптур келбе келбесе айтпа сали билип тұрды турду карачач бул бойдан тем қалбайды. Сөзсіз кайрылат бул темага Шондықтан ушул кызуусунда эле сөздүн аяғына чыгып қойш керек деп жашты бечаранын башына мүшкүл иш түшүптүр деди жардамкыл Жол жолугуш керек болып қалды. Бұл біздің ишибиз эмес деді Қарачач. Кейін меймандарға қайрылды. кайрылды плов бышканча бір ойын ойноп отуралы мисалы паша вазер А ап деди калык деді колдоп қолдап. Қарачач кошуна бөлмөгө кіріп кетті. салида ордунан тұрды. анын өзүнчө бір чечимге келген түрі бар Жанағы қызға бір нерсени айтпай қалтырмын деди ал меймандарга мен азыр ошентип коюп ишканасына кирип кетті. калык менен рапия бири бірін астыртан карап коюшту сали креслого жайланышып отуруп алып телефон номерлерин ала баштады бирпасдан кийин аялдын сылык коңур үнү угулду алло бе баси деди сали жасалма жайдарлык менен бул менмин салимин а деди баси супсак түрдө мен сени ойготкон ба? Жоқ, жоқ. китеп окуп отырам а апаң уктап аткандыр апам москвада а демек сен азыр жападан жалгыз турбайсыңбы ба? баси унчукпай қойды салинин суроолору түгініп андан ары эмне дээрин билбей калды бир паска экөө тең унчукпай турушту Кейін баси қоқысынан, сали эмнеге звонить эттиң деп сұрап қалды сали бул суроону күткөн эмес бе!- бі? деп баштады ал шашып бушуп жасалма шайырлык менен азыр бир қызық иш өттү угуп тур мен өз кабинетимде иштеп отургам кокусунан бирөө звонитэтет трубканы алсам кандайдыр бейтааныш кыздын өне шығат. мен басинин теңтушу болом дейт бул үндүн қош кош дедим тиги неме оозу мурду тұрып, туруп мына буну айтта бі? мен азыр эле басинин алдынан чыктым баси мага сырын айтты анын дейт сен айтып атат беш айлық бойында бар экен дейт а баланың атасы сиз экенсиз дейт калп айтсам жигит өлөйүн так ушундай деди Сале айткандарынын басиге кандай таасир этерин жууруп ичине демин жыйып күтүп калды көп көч чейин унчукпады Сале, көрүп турасың го мен күлгөнүм жок деди анан алсыз муңкураган үн демек анын айткандары чын сәлі. Сәлі талы отырып қалды. Басе сияғы өз сөзінің аға қандай кандай таасир қалдық тыңшап калды чейін кыйлага чейин үн үнсүзсүз отурушту Кейін сали басиге эчтеке дебестен туруп гана акырын коюп койду бирок ордунан козголгон жок талып отыра берді. Бір пастан кейін кабинетке қалық кірді. Сәлі, чүкөлөр каерде біз таппай атауыз. деп сұрады ал. Сәлі жооп бербеди иэ сен эмне уткурган құмарбазға окшоп қалғансың сали аны унчукпай карап да анан чечкиндүү түрдө эшикти жап қой деді. ичиненби тышынанбы деп сұрады қалық азилге салып бирок өзү чын эле салинин оюн түшүнө бербей қалды ішінен деді сали қалық эшикти жаап бери басты қалық менің үйім күйді деді сали а мен али түтүнүн көрө деді деди калык сали анын қолдыған жоқ. Ордында жасырмақ, мен менин башқа башка киши қайта жашырмақ,- деді ал бирок мен уят етті жыйыштырып қойып сага айтайын сен менин бе? эмессиңби калык китеп текшілерге жүленіп, жүлөнүп қойып коюп қалды. Білесің бе, бі, апендим деп баштады сали Өткен жылы мен бір жаш қызға ашық болып қалдым. Көп чейин аны менен жолугушуп жүрдім. бирок Бір жолы болор болбос жерден аны тарынтып алып ошондон кейін көрүшпөй кетті эле азыр мен ошол кыз менен Бойына боюна қалыптыр. калыптыр атасы менмін. эми эмне кылам калык кыйлага чейин салини сынай қарап тұрып, анан мулуюп койду сүйүүнүн кайыгы талкаланды тиричиликке урунуп мышыкка боюн көз жашты деді сали таарыныч менен а ким сен бе? ха тапкан экенсиң чычканды деді қалық. Жоқ ағайын, сен мышыксың а чычкан азыр үйін отырады. ыйлап отурат шыққан жоқ. Болып тұр, деді қалық. Қызын өз еміне қылсам, дейді. Білбейм, мен аны сураштырышка чамам келбей қалды. Білген, егер қыз мақыл болса, баланы бойынан түш түш керек а болса, болбосочу анда бір ғана жол калат Қандай? Үйленесің эки аял ал алууга уруксат жок бала канча айлык болуптур 5. тууган ишиң куржун экен 5 айында бала адам болуп калат маңдайында турган да энеси 7 айлыгында эле жарык дүйнөгө чыгарып жибериптир эмне айтайын дегенимди түшүндүңбү эмне 5 айлыгында баланы алып таштоого болбойбу болот андан медицинанын эчтекеси коробойт бирок адамгерчилик жагы бар пе? балага уал. энеси оорукчан болуп калат егер бұл аның анын биринчи баласы болса мындан кейін такыр төрөбөй калышы ыктымал бул анын биринчи баласы мына көрчү анда эмне кылам эшек такалап жүрдің ушу күнге чейин мен муну азыр угуп ба. калыктын башына бір ой кылт дей түштү токточу деди салинин көздөрүнө тигире карап мүмкүн бала башка бирөөнүкүдүр жоқ- жоқ, деді сали шашып бушуп мен басиге ишенем баси андай емес. эмес эмне қылыш керек мен мисалы үчүн сага бер бере албайм басқа басылып калышты а мүмкін рапия бер берип деді деди анан сали аял эмеспи калык ийнин қошырып қойды. кааласаң айтып көрейін. ошентти да чыгып кетті. кыйлага чейин тунжурап отырып, сали дагы ордунан козголду мейманканада жалғыз отырып тұр. мен рапияға айттым деди ал эмне деди карачачка айтайын деп кухняга кирип кетти эмне деп кыйкырып жүрді сали силер эмне жинди болдуңарбы кой десем болбой койду кара чачтан жашырыштын кереги жок дейт карачач салини жакшы көрөт демек анын абалын түшүнөт жардам берет деп айтты менимче аныкы да туура комедия деди сали башын чайкап туура деди калык сен муну жазсаң болот сали аны карап калды сыр сырдуу мулуюп қойды рахмат ушул учурда ашканадан рапия менен кара чач келісті рапия чоң табакка булоосу буркураган палоо көтөрүп а карачач болса пиала чайнектер салынған патнус алып келиптир мырзалар палоо жейбиз деді рапия жасалма шайырдулық менен ба пало болбосоң болбай кал деді халық аны қолдап. аялдар колдорундагысын дасторконго қойышып өздері да жайланышып отурушту кана ашқа қарағыла- деді кара чач Алдақы ештегі эчтеке болбогондой жайдар өнменен. менен кол менен келсе қол менен Қашық менен десеңер мына қашық менен жегілі. мен қол менен жейім, деді қалық. Амен калык а мен мындай ысык палоого деді сала албайм анын аялы сали сен эмне эле мелтиреп олтуруп ашқа қыра, кыра деди кара чач бардыгы баарысы качан қарача чач уккан жаңылыкты сөз кылар экен деп өз ичтеринен күтүп калышты карачач оқат желип бүткөнчө үндөгөн жок Оқат желип бүткөндө гана башын көтөрүп салиге кычкыл мулуюп койду ушундай дейчи бирок көздөрү учкундан эриндери билинер билинбес тирилдеп турду кечирип кой деди сали кечире алсаң аргасыздан кечирем деди аялы кылкыра түшкөн жашын сүртүп ал эмне дегениң кечирбесем менен ажырашым керек а мен анте албайм ырас кейін албагандан керек ал тұрмақ, сенің талабыңды талашышым керек деп қойды қалық. калык рапия көптөшүп салини бул түйшүктөн куткаралы болбосо мұның карьерасына зор зыян тұрады. турат Бұл өзүнөн өзү деп койду рапия силер бизге силерге айта берсек болот туурабы сали эмнени кокуй деді сали эмесе мындай достыр. Сәлінің жаңы спектаклінің республиканың мамлекеттік сыйлығына а өзім болса, аның искусствосына эмгек сіңірген ишмер деген наамга көрсетіп атышат о деді рапия Болсын, болсын, деді қалық. ой байбичем ай деп наалган болды сали азырынча бұл сөз ғана да а төгі жерден сөз шықпайды деді рапия эми ушундай жакшылык иштер башталып атканда жанагы кыздын шықса чыкса эмне болот деп қалды кара чач ии анда эле кудай урбадыбы деди рапия рапия биз тез арада кызга жолугуп сүйлөшөлү сали сактана түштү эмне деп сүйлөшөсүңөр балаңды алдыр деп айтабыз макул болбосочу анда коркутабыз коркутабыз кантип анын жолу көп деп кошулду рапия болсо болду ал бир жерде иштейт же окуйт ушундайбы окуйт мына көрчү студент деле кыңыр ишин жашырат болбосо жазаланат токтогулачы деди калыктын жини силер өз жакыныңарга гана жан тартып атасыңар а теги кыздын тагдырын неге ойлобойсуңар анын беш айлык баласына неге ырайым кылбайсыңар алардын убал сообу кимге тиет башкалар түшүнбөсө да качач сен алардын акыбалын түшүнүшүң керек эле қараша шалдая түштү мунуң тура. бирок анда эмне кылыш керек анда төрөсүн төрөсүн да ұшыл жерге келіп жашасын мен үйді бошотуп берем баары унчукпай қалышты. ыңгайсыз абал пайда болду кокусунан сали күлүп жиберди жок бул оюнду токтотпосом болбой қалды, деді ал болбосо өтө тереңдеп баратабыз Ойын —- деп таңыркады рапия ооба деді сали кечирип койгула бул обу жок оюнга тартам деп силерди де түйшүккө салып койдум ушундай достор бул оюн силер таанышып чыккан окуя менин башымдан эмес менин жаңы пьесамдын баш каарманынын башынан өтөт беркилер бири бирин шектүү карап калышты эмне ишенбей атасыңарбы анда угуп тургула пьеса минтип башталат убакыт түнкү саат он эки башкы каарман атын айдар деп коелу өз кабинетинде иштеп отурат коңшу бөлмөдө анын аялы менен наристе баласы уктап атышат анан кокусутан эле телефон шыңгырайт айдар трубканы алат телефон чалган бейтааныш кыз болуп чыгат кыз өзүн басинин теңтушумун деп тааныштырат а баси деген ат айдарга тааныш басинин тең тушу андан ары эмне үчүн телефон чалганын түшүндүрөт басинин боюна бүтүп калыптыр баланын атасы сиз экенсиз дейт бул жаңылык айдардын шаштысын кетирет айдар мунун калп чынын билиш үчүн дароо басиге телефон чалат баси өз теңтушунун сөзүн ырастайт Сале чайын ичкенче беркилерди бир сыйра сынай карап алды тигилер анын аңгемеси каерге барып такаларын али билбейт бирок қуын коюп угуп атышканы көрүнүп турат мен азыр ушу жерге чейин эле жаздым деп улады Сале. а жазганымды бүгүн театрга ала барып эки актрисага бердим рольдор ошолорго арналып жазылып атат Беріп, кешінде ушул көрүнүштү телефон аркылуу репетициялап көрөлү дедим айдардын ролун өзүм алдым Бұл менин чыгармачылык экспериментим болчу достор чынын айтсам эксперимент мен ойлогондон да жакшы өттү берки үчөө жеңилдей түштү ой сали деди рапия артист деди чач. а бизди эмнеге тарттың бул оюнуңа деп сурады калык сынагым келди сен деле бизди сынадың го баарысы курсант күлүштү эчтеке эмес деди калык сокур таягын бир гана жолу жоготот экинчи жолу биз да сага алданбайбыз кана эмесе байбиче кетели туура айтасың туралы деди рапиядагын каякка шашасыңар дагы отурабыз деди карачач абдан көп отурдук оомин эмесе төртөү тең турушуп эшикке карай басышты рахмат деди калык босогодо сали эртең кечинде биздикине келгиле сенин пьесаңдын уландысын жасайбыз деп күлдүрдү рапия болуптур келебиз деди сали жакшы баргыла меймандар кетишти эрди катын эшиктерин жабышты ох өлгөндөй чарчадым деди карачач еріне эркелей жөлөнүп сали анын чекесинен қойды. койду чарчасаң жатып эс ал а сенчи мен кичине отуруп анан жатам макул жатарыңда мени ойготпо бул өтүнүчүңүз аткарылбайт жинди карача чатаканага кирип эшигин жаап алганча сали мейманкананын ортосунда күтүп турду кийин өзү да ишканасына кирип эшигин жаап алды кирер замат көзүнө капкара кооз телефон урунду сали босогонун алдынан жылбастан телефонду мелтирээк карап туруп калды жарым сааттан кийин басилердин үйүндө коңгуроо чырылдады баси али уктай элек болчу чоң диванда чалкалай жатып алып китеп окуп отурган дароо ордунан чапчаң туруп телефондун трубкасын алды бирок трубкадан үзгүлтүксүз гуток угулуп туруптур Басе чырылдаган эшиктин коңгуроосу экенин түшүндү ал бул ким болуп кетти дегендей түр менен коридорго чыкты бул ким деп сурады эшиктин алдына келип чочулаган үн менен мен сырттан менмин салимин деген үн чыкты басинин жаны жай ала түштү ошентсе да эшикти дароо эле ача бербеди сен эмне жинди болдуңбу деди кичине ачууланган болуп саат бир болуп калды коңшулар кокусунан көрүп калышса эмне дейт эч бир жан көргөн жок деди сали машинени көчөгө койдум баары бир анын үстүнө мен уктап атам а чырагың күйүп турат болуптур эмнеге келдиң эми сүйлөшкөнү сүйлөшкөнгө эртең да күн бар эртеңге чейин жүрөгүм жарылып кетет баси мулуюп койду күтө тур кийинип алайын басси халатчан эле ача берсе да болмок бирок ал кичине убакытты утуп даярданып алгысы келди күзгүнүн жанына басып барып өзүн сынай карап туруп калды басси нооча кымчабел кыз көздөрү маралдын көздөрүндөй жоодурап каштары эки жакка карай түтөп турат өзү шаарда туулуп өскөнү менен куду илгерки замандын кыздары тагынчу сырга мончокторду тагынып жүрөт бул шаан шөкөттөрдүн баары сага абдан жакшы жарашат ал Чаштарын оңдоп беттерін сылап бирпаска күзгүнүн маңдайында тұрды да кейін чечкиндүү барып Сәліге эшик ашты. сали плашчан беретчен екен. кир менин сулуум сали кыздын чекесинен эркелетеп өбөп койду экөө ээрчишип мейманканага киришти деді деди диванды көрсетіп. сали диванға отырды. отыр замат диванда жатқан салдат жигиттин фото сүрөтүнө көзү ал сүретті қолын алып солдатты қош көңіл карап сүретін отырды артында жазусы бар екен. «Менің ең жақын көрген адамым басиге деп окуду сали ушундайбы али ушундай деп қойды баси Сүретті Салінің колунан алып биринчи жолы көргөнсүп карап калды сулуу жигит бекен түзүк эле сулуу жигит байкушум эгер окко учпаганда ушул ай ушул ұшыл бошып бошоп қалмақ. калмак каяктагы окко артык чек арада кызмат өтөп жүрчү быйыл жазда каргаша болуп биздин чекти бирөөлөр бузуп өтөт артык алар менен аткылашат сайгылашат акырында өзү баатырларча курман болот капкараңгы түн болчу деп жазат командир. артык шубак баскан талаада чалкасынан түшүп жылдыздуу асманды карап жатыптыр кандай сонун өлүм деп айтмак кутузов эгер муну көргөндө деди Сале какшык менен кудайдан үмүтү жок деди басе буга таарынып өлгөн кишини да ушинтип шылдыңдайбы кечирип кой бирок сен артыгыңдын өлүмүн куду толстой андрей балконскийдин өлүмүн сүрөттөгөндөй сүрөттөп атасың а мен сүрөттөп атканым жок мен анын командиринин катын айтып берип атам макул сөзүмдү кайра алдым демек бул жаш баатыр сенин жакын кишиң болгон экен да кайтып келсе үйлөнмөкпүз мына эмес Біз әлі бешикте экенибизди эле ата энелерибиз кудалашып маға сырға салып коюшуптур биз бирге чоңойдук бір мектепте оқыдық. айт сайын майрам сайын алмаға қолықтысы колуктусу ар түркүн белек берип турчу эмне үшін маға бұл жөнүндө мұрда айтпадың сага мунун эмне кереги бар эле экөө тең Сәлі сөзді башқа жаққа башка келді. бургусу келди көрүшпөгөнүбүзгө көп болып кетті- деді ал қыздың ийнине қолын қойып. а сені бүгін көрдім, деді басе каерде театрда эмне спектакльге бардың біле. онда анда неге мага учурабадың басып келбейсің бе құттықтабайсың ба мен сені құттықтадым гүл тапшырдым теңтуш қызым арқылы а ошол кыз сенин теңтушуң беле еме түшүндүм сали ордунан тұрып нары бери баса баштады демек театрдан шыққаннан кейін тең тушуң тура туура үйге бул жерде өзүңөргө чай кайнатып куймак бышырганча көрүп келген спектакль жөнүндө мен жөнүндө сүйлөшө кетесиңер кокусунан тең тушуң баси а баси кел салиге телефон чалып сынап көрөлү деп калат сен колдоп кетесиң ушундайбы калп айтам мен театрга бармакчы элем бара албай калдым сенин театрда болгонуңду сага гүл тапшырган кыздан уктум телефон аркылуу телефон аркылуу мындайча айтканда ал кыз сенин үйүңдөн чыккан жок сенин сырыңды уккан жок Баси аргасыздан жылмаят туура сага телефон чалган ал эмес анан ким Мен? мен? ооба а ушундайбы деди сали кайрадан жанарып түшүнүктүү ээн үйдө жалгызсырайсың зеригесиң мен жөнүндө ойлой кетесиң экөөбүз бирге өткөргөн күндөр эсиңе түшөт ысык көлдүн жээги сары челек билинбей отуруп мага жүрөгүң жибийт алматанын мейманканасындагы таарынычыңды да унута баштайсың кайрадан мени менен жолугушкуң келет жолугушуунун жолун издейсиң түз эле телефон чалганга намыс кыласың ойлонуп ойлонуп отуруп анан баланы ойлоп табасың сали булардын баарын оюнга салып айтты бирок ушундай болуп калгай деп басини үмүттүү карап туруп калды абасимунун ойын түшүнүп кытымыр жылмайып қойды. өте жақшы құраштырдың деді ал жазуучусуң да а мен анте албайм менин сөздөрүм жөнөкөй орой угулат мына угуп тур сали менин чын эле бар Қалп ишенбейм деп жиндене сүйлөдү әлі. Өзіңді қарач. ишен беш айлық бойында бар оқшып тұрасың? ба? ишенбесең эмнеге келдің? Сені көрө электе ишенгем эми ишенбейм эмне анда жолуңду ал экөөбүздүн мындан башка сүйлөшөр сөзүбүз жок салиал бети кеткен жок кайра жоошуй түшүп унчукпай отуруп калды болуптур деди бир аздан кийин сен өзүң качан билдиң муну 4 ай илгери а мага эмне үчүн мурдараак айтпадың биз экөөбүз урушуп ажырашканбыз сен мени катуу таарынткансың ошондуктан сага айтпай туруп төрөгүм келген төрөгөндөн кийин да билгизбейм дегем мейли өзүнүн балалуу болгонунан кабары жок балам жок деп ак эткенин так этип төрөбөс аялынын жанында жашап жүрө берсин деп ойлогом ушинтип сенден өч алмак болгом салиннин үрөйү учуп секин ордунан турду токточу деди ал кичине тамагы буулуп сен эмне баланы төрөгөн атасыңбы ооба деди баси таңыркаган түр менен антпесем аны эмнеге көтөрүп жүрөм алдырып таштабайт белем ичак эле бирок биз экөөбүз эрди катын эмеспиз да Менің үй бар сенің күйең жоқ. закон кандай карайт бұға ал эмне дейт эмне закон менен эл журт биринчи көрүп атыптырбы бізге окшогондорду Бірінші жол емес, әлбетте Бірақ көріп қалса, закон жазалап а эл журт ушактап кел ба? а емет түсіндім сен маға, сен жаза менен ушактан коркуп аткан ба ананчы анда мындай баланын атасы сен экениңди азырга чейин энесинен башка эч ким билбейт мындан ары да эч ким демек сені ешкім ким да ешкім сөз сөз кылбайт ба? а мен болса эчтекеден коркпойм жазаласын ушактасын баары бир төрөйм төрөйм чоңойтом сали дароо жеңилдей түштү жүзүндө бактылуу жылмаюу пайда болду екі қолды колдоп ийинен алды да эриндеринен өпті. андай болса мен бала үчін деден энтиге басия аны менен көпкө чейин көздөшүп туруп кокусунан күлүп жиберди эмне күлөсүң деди сали таңыркап жана шектенип баси анын колдорунан боюн бошотту ушинтер бекен деп ойлогон элем деди анан сабырсыз түрдө ойлоп коркконмун эми минтип ойлогон оюм оңунан чыгып отурат ал эмне дегениң сали кадырың жан болсун менин боюмда бала жоқ. бар болгону мен өзүмдүн еңсеген ойымды оюнга айланттым ойын сали Сәли Озаң туруп калды қалды кемпир кемпір деді ачуулуу а баси жылмайып қана қойды ойын Бұға бар ойын сали чөнтөгүнөн сигарет алып шықты сигарет тутантып атып столдун үстүндө жаткан суретке көзү қалды. а мүмкін айдың талады автомат құшақта өліп жатқан арстандағы дагы деді аға ага башын жаңсап Ойын деді баси күліп аны қарап тұрып сали да күлүп жиберди қандай жектен құтылдың ба? деп сұрады «Үм-м-м», деді сали бирок бала түрілбе қалды да ал түрілмік, сен аны өлтірдің». сали башын екеді. Бұл тура. Кейін қош қош дегендей кол булгап унчукпай үйден шығып кетті. көп өтпөй анын жол бойына қойылған жүгілесе ордынан олдықсын қозғылып, уктап жатқан шаардын ең көчөсү менен жүріп берді сали дару күзгүгө қарады қарап өзүнө өзү мулуюп қойды. Кейін, радиосун ашты, салондун ішінде жеңил музыканын жеңил элеби пайда болды. кокусунан жолдун четинде отырған чоң мышыкты көріп қалды. дароо кошунасынын жоголгон мышыгы эсине түштү а секиндеп барып мышыктын тушуна токтотту бирок мышык ошол замат деп қашып берді. сали анын артынан қараған бойдан орнынан қозғалды. Бір пастан кийин үйүнө келди үйүнө кирип баратып эшиктин оозундагы скамейкада отурган аялды көрүп чочуп кетти кара чачы экен деп ойлоду адегенде бирок кудай жалгап кошунасы вера петровна болуп чыкты ой эмне кылып отурасыз бул жерде деди буга сүйүнүп жылдыздарды карап деди вера петровна бүгүн асманда жылдыз көп сали бүгүнкү түнү биринчи жолу асманды карады чын эле деди ал билесизби бир кемпир айтат акылдуу мышыктар үйүнөн адашканда үйүнөн канчалык алыс кетпесин түндөлөрү жылдыз санап отуруп акыры үйүн таап келет дейт көрдүңүзбү жылдыз санап а менин мышыгым акылдуу мышык болчу ал сөзсүз жылдыздарды санай билиши керек ананчы ананчы деди сали аялдын көңүлүн көтөрүш үчүн айтканыңыз келсин ылайым кош болуңуз жакшы түш көрүп жатыңыз сали караңгы подъездге кирип мышыктай жеңил басып мышыктай аяр басып өз квартирасына көтөрүлө баштады үйүнө кирген соң ошол эле аярлыгы менен акырын секин барып аялынын койнуна кирди кара чач камырабай уктап атыптыр сали кеткенден кийин жарым саат өтпөй эшик дагы чырылдады эми эмнеге кайтып келеттеп, келет деп басинин жини келе түштү ошо жинденген бойдон барып эшик ачты бирок босогодо да сали эмес сүрөттөгү солдаттын өзү артык бажырая күлүп туруптур артык узун бойлуу жүзү ыймандуу жигит эле ой артык деп сүйүнүп кетті басе. артық ага честь беріп қалды сержант баадыркулов артық аскер кызматын бітіріп өзі айтқан ай күнінде алдыңызға келіп тұрады баси ага кол сунду куш келипсиз сержант Құдай кушбак қылсын. қана төргө өт чечин а мен чай қояйын чайдананы анан ичебиз деді артық шапкесін шапкесин мыкка чемоданын бурчка қойып атып андан көрікше, бір пас маңдайымда турчу жақсылап көріп алайын макул деді баси анан артыктын алдында айланып тез бурулду Мұна көрүп ал ушундай келишкен кыз болуптурсуз э деди салдат суктанып а сиз ушундай келишкен жигит болуптурсуз да пай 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 экөө тең күлүп алышты айткандай мен бакылдап эле сүйлөп атам да деди артык коңшу бөлмө тарапка баш ийкеп уктап атабы апам үйдө жок деди баси москвада қанады жатат и қажандан бери көп болду банан? анан он күндөн кийин үйгө келет ой жакшы болгон турбайбы артык эми гана шинелин чечти анын көкүрөгүндө көп сандаган бгто гто комсомол значоктору менен кошо бир медали бар экен бассинин медальга көзү түштү кана кана деди ал баягы медалиң ушулбу ушул деди артык көкүрөгүн тосуп басси медальды кармалап көрдү ой ушу сен ердік жасадың ә?» деді. ананчы деді артық. азамат бекемін?» азаматсың азаматсың бассейндерин алаканы менен чап чап қойды. Қана, отур эми эс ал Артық диванға отыра кетті. а анын маңдайында кол куушуруп қалды. Оқ деген жерің айығып кетті бе, деп сұрады ал а ошондой эле айыккан деди артык камбырабай жанып кеткен болчу да Ай матч айтчы эмне үчүн командириңдин катын мага а деди артык кичине уялгансып мен али госпиталда болчумун бир күнү командирибиз келип мен сенин эрдигиң жөнүндө өзүңдүн жакындарыңа жазып жиберейин сүйүнүп калышсын деп калды а менин эки эле жакын кишим бар дедим бири чоң энем айылда жашайт экинчиси колуктум шаарда жашайт кечирип кой мен сени ошентип койдум баси күлүп башын шайқап калды чоң энем кат тааныбайт дедим кокус менин жарадар болуп ооруканада жатканымды билсе ал киши ийнине куржунун асынып колуна таягын таянып алып мени көздөй жөнөп берет ошондуктан кары кишини уура кылбай эле колуктума жаза бериңиз ал бийкеч биздин ким экенибизди билип койсун дегем жакшы кылыпсың деди баси мен ал катты апама окуп бергенмин апам бечара куду өз баласына сүйүнгөндөй сүйүнгөн ал сени жакшы көрөт эмеспи мен дагы ал кишини өз энемдей жакшы көрөм а менин жообумду командириңиз сага айттыбы о ананчы болуш учурунда баарыбызга окуп берген ошондо менин көңүлүмдүн көтөрүлгөнүн айтпа сыймыктанганымды айтпа артык ордунан тура берип столдун үстүндө жаткан өзүнүн сүрөтүн карап калды а биз жаткан турбайбызбы бул бі, жерде бакыйып деп койду көңүлү курсант болуп кечирип кой тосуп чыга албай калдым деди баси жакшы эле уктабай саат экини күтүп отурдум эле кокусунан үйгө киши келип калды тосуп чыкпаганың деле жакшы болуптур эшик абдан суук болуп турат анын үстүнө биздин поезд жыйырма мүнөт кечигип келди мен бир чети сени вокзалда болсо экен деп тилеп келатсам бир чети уйкудан калып суукта үшүп турса керек байкушум деп аяп келаттым а келсең вокзалда мен жокмун келсем сен жоксуң бардык жүргүнчүлөрдү тосуп алып жатышат а мен болсо жападан жалгыз эки жагымды элеңдеп туруп калдым бечара деди басси артыктын чачтарын аймалап койду тосуп чыкпаганыңа деле кайыл элем деп улады артык бирок бүгүн өзүңдү көрөмүн деп дел келгенмін. келгенмин ушуга аябай ичим ачышты туруп туруп мейли эми азыр болбосо саар менен учурашабыз дедим да таксиге отуруп мейманканага кеттим мейманканага келсем кашайып орун жок экинчисине барсам дагы жок үчүнчүсүндө дагы а эмне үчүн туура эле келе бербедиң сени бул үйдөн ким кубалап чыкмакчы эле мурда деле түнөп калып жүрчү элең го артык бажырая жылмайды калп айтам деди анан туура эле ушул жерге келдим карасам таң атканга чейин сени көрбөстөн тура алчудай эмесмин болбосо вокзалда деле түнөп калмакмын апенде деп койду баси күлүп Хош ушинтип кутулуп келип калдың эми эмне кыласың кайра өз заводуңа барасыңбы жок баси өз кыштагыма кетем И шаарлык болмокчу эмес белең эх ә, чынымды айтсам шаарлык болоюн деген деле оюм жок болчу мен бул жерге окуп билим алмакчы болуп келгенмин бирок өзүң көрүп мед институтка өте албай қалдым ошондо эле кетип калмакмын бирок экзамен тапшырып жүрүп сени менен таанышып кийин сени таштап кете албай аргасыздан заводко орношуп калганмын а заводдон армияга алып кетишти а эмичи деди баси мугамыр жылмайып эми мени таштап кете бересиңби жок баси амалым жоктуктан гана кетип баратам анчалык эле эмне зарылчылык болуп кетти чоң энем чакырып атат беш күн болсо да жанымда бол дейт үйлөн сенин балаңды көтөрүп жүрүп өлүп кетейин дейт а мен аны анын айтканын кылышым керек баси Мен атам да энем да ошо кемпир муштайымдан багып чоңойткон адам эми карыганда аны кароосуз таштап коюп өзүмдүн бул жакта жүрүшүм окшобой атат аз болсо да жанында жашап кызматын кылып карызымды кайтарайын туура кыласың деди басы. артык бир нерсени айта албай кыйналып калды Басы, деди акырында андан көрө мени менен жүрбөйсүңбү эмне үчүн деп таң калды кыз жер көрөсүң эл көрөсүң ой окуумду эмне кылам анын үстүнө апам келе жакында мен үйдө болушум керек а сен ага чейин келип каласың мен өзүм алып келем мен дагы ал киши менен жүз көрүшүп ал акыбалын сурап кетишим керек абаси жүрсөң чоң энем абдан сүйүнүп калат эле а эмне үчүн ал киши менин барганыма бі, сүйүнүшү керек билесиңби өткөн жылы отпускиден кайтып жатканымда кемпир ыйлактап сенин кайтып келишиңе бар боломбу жок боломбу сенин аялыңды да көрбөй калат окшоймун сенин балаңдын үнүн укпай кетет окшоймун дей бергенинен мен анын көңүлүн көтөрүш үчүн сен мен келгенче өлбөй тургун чоң эне менин фрунзеде кулуктум бар аскерден бошоп келатып аны ала келемин андан көрө тойго камына бер деп койдум эле бекер айткан экенмин мен кеткенден бери кемпир тойго даярданып атыптыр ал тургай күн мурунтан элди да тойго чакырып коюптур жакында бир тең тушумдан кат алдым бүт айыл сенин тоюңду жейбиз деп күтүп атат деп жазыптыр эмне кыларымды билбей калдым коюп жалгыз барсам чоң энем байкуш угу күнү мүрт кетеби деп коркуп отурам ох артык артык бала экенсиң да деди басе чын дили менен кейип кана айтчы сени мен сүйөмүн деп айттым беле эч жок деди артык сабырсыз мен сени күтөмүн деп убада бердим беле жок эмне үчүн мынтип сурайсың құдайға шүгүр деді басе, құды өзіне өз айтқандай. эң кур дегенде сенің алдыңда айыбым жоқ. айыбың жоқ, —- деді артықтағы. Артық сен мага үйлөнгүң келет ба деп қалды кокусунан басе. сени бірінші көрген күнден бери тілеген тілегім ушул деди артық ақ тилинен сен билбейсиң бұл өткен эки жыл мен үшін ушунчалык қиын да ушунчалык бактылуу да жыл болды. мен ой қиялымда сени менен гана жашап келатам рахмат мен да сени жақшы көрем артық сен мага бір туғанымдай болып қалдың, бирок мен сағы күйөөгө чыга қалбаймын. билем эмнени білесің. мен сенин теңиң эмесмин теңимсиң сен менден жогору тұрасың білсең. Бірок кеп мында емес. анда эмнеге мейли айтып берейин менден көңілің қалсын, күдөрүң үзүлсүн Артық мен бір аялы бар адамды сүйіп қалым. ал адам сенің алдыңда ушул жерден шықты чыгып аялынын алдына кетти эми эмне болот ал киши аялын таштап сага үйлөнөбү жок эмне сени менен жашаганды каалабай атабы мен каалабадым аны мен жашаганды мен муну бүгін түшүндүм демек башың бош экен да деп кыйкырды артык сүйүнүп бош анда кеттик баси бизди той күтүп атат жинди деди баси төө десем дейт артык болбой эле албууттанып алды Біз үйленеміз балалы боламыз балабыз сені апо деп мені ато деп шақырады тоб да адамдар болады екен ә? мен аға жиғаштан желбешік жасап деген шабдалының шағыны асып коем деп қиялданды артық, қызды қарабастан Арылардың ырын тыңшап ойнап жата берсін Қаяқтағы шабдалын айтып тасың деді биздин үйдү туш тараптан шабдаалы дарактары курчап турат деди ардык ага бурулуп өтө көп шабдалылар мен өзүм тигип көгөрткөнмүн беш жыл илгери азыр баары мөмө берип калды бирок мен алардын мөмөсүнөн дагы гүлдөгөн мезгилин жакшы көрөм ой ушундай ажайып гүлдөйт дейсиң үйүбүз суунун боюнда да шабдалылар гүлдөгөн учурда наркы өйөздөн сууга түшкөн кыз келиндер сууларын сузуп коюп биздин үй жакты эле карап туруп калышат баси баягыдан жандана біз үйүбүз бойында дейсің бе? —- деп сурады кызыгып кичине дарыянын жээгинде деди артык үйүңөргө анын шокуму угулуп турар ооба күнү түнү дебей шаркырап тұрады. анын сусы ушунчалык тунық күндүзү болобу же айдын жарығында болабы таштардың арасында жатқан форель балықтарын көресің балыктар абдан Бір бир мен ат жетелеп өтіп келатып колум менен эле бирөөнү кармап алганмын эмне атыңарда барбы ба? бир картаң бээбиз бар бирок жылына бирден кулун тууйт өзү абдан жоош дарыянын өйүзүндөгү шиберге кулуну менен байлап коебуз да энем экөөбүз алмак салмак саап өтүп турабыз бир жаман адаты такыр ақыр өтпөйт көпүрөңөр кичине да деди баси дагы кыялга берилип эки үч эле эски жыгачты жаткырып койгонсуңар туура деди артык таңыркап бирок сен муну каяктан билесиң жазында суу киргенде аны улам агызып кетип турат ооруканасына шашып баратқан қыз башка көпүрө издеп сууну бойлоп чуркап жөнөйт артык кыздын оюнуна кошулду эгер ал врач кыз менин үйүмдөн чыгып менин үйүмө кайтчу болсо ал үчүн күн сайын жаңы көпүрө салып берип турат элем эх кандай бай адамсыңар бул эмне дегениң жанагы сенин алдыңда чыгып кеткен адамдын өз үйү дачасы машинеси атак даңкы бар ал адам булардын баарын жакшы көрөт эч кимисин эч нерсеге алмашпайт ал турмак сүйүүгө да сен болсо бол, еш бұл сулуу кыштактын не экенсиң менің гана эч бир эчтекем жок кааласаң менин кыштагым сенин кыштагың болот деди артык бул аздык кылса мен сага бүткіл кыргызстанды тартуу кылам чын элеби деп тілгірді бася бүткіл тоо токойлору менен дайра көлдөрү менен көз тойғыз чөлдөрү менен мээнеткеч сыпайы элдер менен баардыгы болады бардыгын мага берип коюп өзүң эмне кыласың уруксаат этсеңиз өзүмдү да сиздин колуңузга тапшырсам өмүр бою кызматыңызда болот элем колумдан эмне келет жоокер болуп чек араңызды коргоймун уста болуп үйлөрүңүздү курамын дыйкан болом эгиниңизди эгем ә, малчы болуп малыңызды багамын карып арыгыча айныбай -ну өзүңүздү сүйүп өтөмүн көп сандаган балдарыңызга ата болуп беремин болуптур деди басе. ушу минутадан баштап бөт кыргызстан анын ээси менен кошо менин менчигиме айланып турмушума кирсин рахмат ханшам. артык кыздын алдына чөгөлөп ага таазим урду эңилеп анын маңдайынан өттү